Мен эмне болуп жатканын түшүнгөн жокмун. Мен жалгызмын деп ойлогом. Бирок арт жагымдан чөптүн арасынан шыбыр-шыбыр деген үндөрдү уктум. Мен өзүмө, жок, арбактар тууралуу эски окуялар чындыкка дал келбейт го. Же деп ойлодум. Шаардан айылыма кайтып келе жатып, Бурана мунарасына токтоп калган эле. Саат 4:30 болуп калган болчу. Кеч болуп бараткан. Бирок менде ал жерге баруу керек деген сезим бар болчу. Болгону 24 чакырым алыстыкта жашагандыктан ал жака көп жолу келгем. Биз ар дайым мунаранын жанынан өткөн жолду тандайбыз. Бул жолу башкача болду. Автобустан түшүп Бурана мунарасынын аймагына басып кирүү акысын төлөдүм. Ал кезде ал болгону 10 сом болчу. Мунарага кирип өйдөнү көздөй чыга баштадым. İçi abdan karağın bolgonduktan kolum menen duvalga dayanıp, butumdu kayda koygonumdan etiyat bolşum gerek bolçu. Özüm menen jazuvchu Aytmatov kitebin alıp kelgen elem. Çokusuna jetkende oturup tamakta jey baştadım. Bir neçe ubakıt taza abada kitebimde okup tamışanıp olturdum. Köp ötpey baraktardagı sözlerdü kör albay karangı bolup, kayra ılday karay jönödüm. Мунаранын түбүндөгү чоң таштардын жанынан өтүп бара жатып, ызы чууну уктум. Алгач катып калдым. Мен чындап коркуп кеттим. Абдан караңгы болгондуктан ал жерде башка эч ким жок болчу. Бирок кайра танып жакындадым. Мен бул кызыктуу үндөр эмнеден келип чыкканын көргүм келди. Көргөндөн соң мен каткырып күлдүм. Бул адашып кеткен уйду кайтарып жүргөн бир эки ит экен. Үйгө аябай жеңил деген сезим менен кайттым. Бирок уктайын деп жатканда эски уламыштарды кайра ойлоно баштадым. Бүт оюмду курчоого алган коркуу сезими кайра келди. Айтор, ошол түнү бир топ убакыт уктай албай жаттым. ¶¶